Салам, урматтуу достор! Кайрадан сиздер менен Бай Билим Медиа каналы. Биздин 11-сабагыбыз. 11-сабагыбыз орус тилиндеги «керек» деген сөздүн айланасында болот. Жашоодо ар дайым биз «мага китеп керек», «мага шарт керек», «мага парта керек», «мага чырак керек», «мага шарт керек», «мага акча керек», «мага бир тууган керек» деген сөздөрдү айтабыз. Ал эми мына ушул сөздөрдү орус тилинде кантип айтышыбыз керек болот? Керек деген сөздү. Керек деген сөздү эң биринчиси, көңүл буруңуз, орус тилинде «мага керек» деп мужской роддогу сөздөрдү «нужен» деп айтабыз. Нужен. Женский роддо «нужна», средний роддо «нужно», «нужна», ал эми көптүгүндө болсо «нужны» деп айтабыз. Мисалы үчүн, мне нужен, мага керек. Мага керек деп айтабыз. Мне десе мага, нужен керек. Демек, качан биз «нужен» деген сөздү колдонобуз? Качан сөз мужской роддо болсо, эгерде этеги ая, о, е, ё болбосо, мя болбосо, демек, биз аны «нужен» деп айтабыз мужской роддо. Мне нужен адрес. Мага дарек керек. Мне нужна рубашка. Мне нужна рубашка дейбиз мисалы үчүн. Нужна. Нужна деп аткандыгыбыздын себеби, биз рубашка деген этеги а болуп атат. Женский род болуп аткандыктан биз а деп айттык. Андан кийин мне нужно ведро. Мага чака керек. Мне нужна ведро. Мага чака керек. Нужно, о менен айттык. Анткени средний род. Андан кийин мне нужны наушники. Мага наушниктер керек. Наушники. Мне нужны наушники. Анткени наушники деп көптүгү менен айтылып атканыбыздын байланыштуу, бул көптүк санда, наушники деген сөз көптүк санда, ошон үчүн биз «нужны» деп айттык. Андан кийин эми мисалы үчүн мне нужен проект. Мага долбоор керек мужской роддо. Мне нужна чашка. Мага кесе керек. Мне нужно пальто. Мага пальто керек. Мне нужны деньги. Мага акча керек. Нужны дедик көптүгүндө. Андан кийин мисалы үчүн стадион дейли. Демек, стадион мужской роддо. Мне нужен стадион. Мага стадион керек. Мне нужна аптека. Мага аптека керек. Нужна дедик, себеби аптека деген сөздүн этеги а менен аяктап атат, женский род. Ошондуктан биз «мне нужна» деп айттык. Андан кийин мне нужно мнение. Мага ой пикир керек. Мне нужно мнение. Мисалы үчүн, мага сенин ой пикириң керек деп айта турган болсок, мне нужно твое мнение. Мага сенин ой пикириң керек. Андан кийин көптүгүндө, мисалы үчүн, мне нужны машины. Мага унаалар керек. Мне нужны машины. Андан кийин мисалы үчүн мне нужен покой. Мага тынчтык керек. Нужен деп айттык, анткени мужской род. Мне нужен покой. Мага тынчтык керек. Мне нужна школа. Мага мектеп керек. Мне нужна школа. Нужна деп айттык, анткени школа деген сөздүн этеги а тамгасы менен аяктап жатат. Андан кийин мне нужно время. Мне нужно время. Мага убакыт керек. Время деген сөз бул средний род болгондугу үчүн биз «нужно» деп айтабыз жана жазабыз. Андан кийин мне нужны парни. Мага жигиттер керек. Мне нужны парни. Мага жигиттер керек. Эми мисалы үчүн сага дей турган болсок, тебе. Сага керек мужской род. Тебе нужен партнер. Сага өнөктөш керек. Тебе нужна помощь. Сага жардам керек. Помощь деген мужской род, женский роддо болгондугунан биз «нужна» деп айттык. Андан кийин тебе нужно. Кольцо, сага шакек керек. Тебе нужны тетради, сага дептерлер керек. Андан кийин тебе нужен сын, сага уул керек. Тебе нужна работа, сага жумуш керек деп айтабыз. Тебе нужно ружье, сага мылтык керек. Тебе нужны ручки, сага ручкалар керек деп айттык, ручки деген сөздүн этеги көптүк болгондугуна байланыштуу. Андан кийин, мисалы үчүн, тебе нужен мяч, сага топ керек. Тебе нужна жена, сага аял керек, женский род. Тебе нужна жена. Андан кийин тебе нужно условие, сага шарт керек. Условие дедик, анткени нужно этеги е тамганы менен аяктагандыгы үчүн средний род менен айтып жатабыз. Тебе нужно ружье. Андан кийин тебе нужны карандаши, сага калемдер керек, көптүгүндө карандаши. Тебе нужны карандаши. Тебе нужен ковер, сага палас керек. Тебе нужна семья, сага үй бүлө керек, семья. Тебе нужно знание, сага билим керек. Тебе нужны мастера, сага усталар керек деп көптүк сан менен айтабыз. Андан кийин, мисалы үчүн, бизге керек деп айта турган болсок, бизге демек нам, эсиңизде болсун, бизге десе нам деп айтабыз, нам. Нам нужен телефон, бизге телефон керек. Нам нужна комната, бизге бөлмө керек. Нужна деп айттык, дагы деле көңүлүңүздү буруңуз ушул эрежеге. Нам нужна комната, анткени комната этеги а менен аяктап жаткандыктан, биз нужна деп айттык. Андан кийин нам нужно платье, бизге көйнөк керек. Платье е болгондугу үчүн нужно деп айттык, средний роддо. Нам нужно платье. Анан көптүгү: мне нужны книги, мага китептер керек. Нужны, анткени книги деген көптүк сан болуп жатат, анан нужны деген дагы көптүк сан болуп атат, экөө бири бири менен, демек, ээрчишип жатат. Андан кийин нам нужен компьютер, бизге компьютер керек. Нам нужна сумка, бизге сумка керек. Нам нужна условие, бизге шарт керек. Нужно деп жазабыз, нужно деп деле айтсак болот. Нам нужны очки, бизге көз айнек керек, көптүгүндө. Нам нужен микрофон, бизге микрофон керек. Нам нужна гарантия, бизге гарантия, кепилдик керек. Нам нужно качество, бизге сапат керек. Нам нужны дети, бизге балдар керек. Дети, анткени көптүк, ошон үчүн биз нужны деп айтабыз көптүк санда. Нам нужен словарь, бизге сөздүк керек. Нам нужна мебель, бизге эмерек керек. Нам нужно такси. Такси средний роддо болгондуктан, нужно деп айтабыз, нужна такси. Ал эми көптүгүндө нам нужны одежды, бизге кийимдер керек деп, мына ушинтип, демек, нам деген сөз бизге болду. Эми, мисалы үчүн, сизге же болбосо сиздерге деп айта турган болсок, вам. Вам нужен ребенок, силерге бөбөк керек, силерге ымыркай керек. Ребенок, вам нужен ребенок, мужской роддо болгонуна байланыштуу нужен деп айттык. Вам нужна юбка, сизге юбка керек. Нужна деп айттык, юбка женский роддо. Вам нужно масло, сизге май керек. Вам нужны шарфы, сизге шарфтар керек. Шарфы деп көптүктө болгондуктан, нужны деп айттык. Андан кийин вам нужен утюг, силерге утюг керек. Вам нужна дыня, сиздерге коон керек. Вам нужно зеркало, сиздерге күзгү керек. Вам нужны часы, сиздерге саат керек деп көптүк сан менен айттык. Андан кийин нам нужен мост. Вам нужен мост, сиздерге көпүрө керек. Вам нужна вешалка, сиздерге кийим илгич керек. Вам нужно кресло, сиздерге кресло керек. Вам нужны конфеты, сиздерге конфеттер керек. Вам нужен завод, сиздерге завод керек. Вам нужна фабрика, сиздерге фабрика керек. Вам нужно окно, сиздерге терезе керек. Вам нужны телефоны, сиздерге телефондор керек. Нужны деп айтабыз, анткени бул көптүк санда. Урматтуу орус тилин үйрөнүүчүлөр, көңүлүңүздөрдү дагы бир нерсеге бура кетем. Нужен, нужна, нужно, нужны деп деле айтсак болот, ар бирин родко бөлүп. Жана ошондой эле биз кыска сөз менен надо деп койсок деле болот. Мисалы үчүн, надо дегенде эч бир родко каралбайт. Мисалы үчүн, мне надо дом, мага үй керек. Мне надо квартира, мага квартира керек. Мне надо окно, средний роддо. Мне надо окно, мага терезе керек. Мне надо книги, мага китептер керек. Баардыгында мужской роддо мне надо дом деп айттык, мужской роддо мне надо квартира, мне надо окно, мне надо книги деп айттык. Баардык роддо надо, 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 надо деп жазылды, родко бөлүнбөдү. Эми нужен, нужна, нужно, нужны деген менен наданын айырмасы: нужен, нужна, нужны деп ар кандай роддорго бөлүп сүйлөө бул артыгыраак, адабий тилде дагы көп колдонулат бул адабий тилде. Ал эми мне надо деген сөз бул разговорныйда, сүйлөшүү стилинде көп колдонулат. Ал эми нужен, нужна, нужно, нужны деп роддорго бөлүп жана жекелик, көптүккө бөлүп сүйлөсөк, бул биздин орус тилин артыгыраак билгенибизден кабар берет. Кийинки сабактарыбыздан жолугушканга чейин саламатта туруңуздар. Бул видеого лайк басып, башкалар менен бөлүшүүнү унутпаңыздар.